Проблем. Кечирип коесуз, бул эмне дегени, бул аялга деп. Мен бул аял эмесмин, мен депутатмын. Анан унчукпай койсок, жарым саат сыйлаш керек да бири биринчи. Анан кийин бул аял деп, мындай личность ка асылганда сиз эмеге, тартипке чакырыңыз. Почему инфляция произошла в 90-х годах? Да потому что деньги, которые Султанбай Абдрашитович, кечирип коесуз, сиз да элди сыйлаңыз да. Кечирип Сиз да элди сыйлаңыз анда. Кечирип коюңуз, баардыгы сүйлөп бүткөндөн кийин, анан кийин мен Жарым саат сүйлөп атасыз, биз сизди Азыр мен сүйлөп алайын. Бизге да сөз бериңиз да. Сиз эле кыйкыра берсеңиз жараша береби? Сиз эле сүйлөй бересиз. Жок, мен сүйлөп алайын. Сиз сүйлөп атканыңызда мен вообще чыккан жокмун, баардыгы сүйлөп бүттү. Жарым сааттан бери отурасыз. Ал чакырыңыз банктын председателин, кабинетте отуруп жарым саат талкуулашкыла экөөңөр. Башка маселелер да бар да, мына 20дай маселе турат. Сизди угуп эле отурабыз го тыптынч эле. Это очень важно. Эгер сиз сүйлөп аткан нерсени түшүнбөй аткан болсоңуз, ондо унчукпай. Рахмат, Султанбай Абдрашитович, баягы сунушуңузду. Мен түшүнбөй атам дегеним жок. Түшүнбөй атасыз, ошон үчүн. Сиз мынча убакытты талап кылбай, түшүнгөнүңүздө вообще сүйлөбөйт элеңиз, мындай деп сүйлөбөйт элеңиз. Урматтуу депутаттар, Сиз өзүңөр жолугуп сүйлөшө бергиле, элди да сыйлаңыз да кичинечи. Просто Аксакал деп унчукпай күтүп отурабыз биз сиздичи. Антип элди мындай эмесине тийбесин. Давайте комитеттин председателин карабайсыңарбы? Аз сөз бергиле. Камила Абдразаковна, Султан Абдрашитович, бири бирибиздин действительно мындай атыбызды айтылбай, этияттайлы, бири бирибизди сыйлайлы. Анда эме жок, сиз биринчи баштадыңыз. Анда сиз жыйынтыктаңыз. Мен просто жеңилбей эле коеюнчу ушул аялга. Вот дайте я доскажу все таки. Значит, здесь очень важная проблема. Кечирип коесуз, бул эмне дегени, бул аялга деп. Мен бул аял эмесмин, мен депутатмын. Мен эме кылам, давайте койгула, мындай мөөнөт менен сүйлөйлү. Мен да сизге каршы сүйлөгөнгө мажбур болуп атам. Хорошо. Давайте элди сыйлаңыз. Хорошо, Камила Абдразаковна. Бул аялга деп, мен сиз бул эркек дегеним жок го сизди мен. Султан Абдрашитович, анда бир мүнөттө жыйынтыкталың. Процедурный сөз депутат Талиевага берилет. Данияр Эрмекович, келиңиздер, бул мындай эффективдүү иштешибиз керек да. Ар бирибиз бир сааттан убакытты алып отурабыз жөн элечи. Мына болбогон 2 саат сүйлөштүм дейт. Андан келип алып, бүгүн мына болуп көргөн эмес, комитетте келип алып, мен фракциянын 10 мүнөтүн сураймын деген эч качан болгон эмес. Мен жок болуп калып, уруксат бермек эмесмин. Анан унчукпай койсок, жарым саат сыйлаш керек да бири биринчи. Анан кийин бул аял деп, мындай личность ка асылганда сиз эмеге, тартипке чакырыңыз. Аксакал деп сыйлап койсо, баягыдан бери оозуна келген доттоп атат. Мындайга жол бербеңиз, мен сизге замечание кыламын. Камила Абдразакова.